Диалектика бүт кыргызча. Кыргызсыңарбы десем, кыргызбыз дешпейт. Кыргызча сүйлөп атпайсыңарбы десем, кыргыз деген ким дейт, кыргыз мамлекети кайда дейт, билбейт, түшүнүк жок. Биз алар кимсиңер десем, күн уруусунанбыз дейт, күн уруусунун балдарыбыз дейт, күндүн жампа уруусунанбыз дешет да. Анан мингендери жалгыз топоз, булар жылкыдан баштап эчкиге чейин урунушпайт, билбейт даже. Себеби булар топостун этин жешкенде, топостун этинде бийик жерде жашаган мал таза, экологиялык холестерин жок да. Эрте жашагандар өлгөндөр, эрте өлгөндөр, көз эрте кеткендер бул дүйнөдөн 160 жыл жашайт, а так 200, 230, 250 жыл жашайт. Алардын жылдары биздикиндей элеби? Биздикиндей эле. Анан булардын курганы, жашагандары тегерек таш боз үй, таштын калыңдыгы калыңыраак, 60-70 сантиметрдей, себеби кышка суукка туруштук берсин дегендей. Бирок түндүк сплошной жабылып калган, түндүк жок, таш менен жабылат. Анан боорлорунан баягы мордон батыштан чыгышты көздөй шамал уруп тургудай кылып туруп, ыңгайлап туруп тешик жасап койгон моор чыгарганга. Ичинде жашашат, ну бирок жупуну жашашат аябай. Бир жылда бирден булар 10-июнда сөзсүз түрдө бир жылда жашаган кыргыздардын, ал жердеги аялдардын, кыздардын, келиндердин шырдактарын, кийиздерин, ала кийиз, туш кийиз, өрмөктөрүн, кадимкидей ошолор баарын топозго жүктөшүп жолго чыгышат. 13 күн жол түнөйт, талаада түнөшөт. Эки бийик кырдашат, бул төө ашуудай болгон мисалы үчүн. Түшүшөт дагы, 3 күн булар акча кармашпайт такыр. Телевизор дегенди билбейт, радио магнитофон дегенди билбейт. Тарсаң, тарттырбайт. Эгер бизди тарсаң, силерге доо кетет, көп жашабайсыңар дейт, шайтанды аралаштырып атасыңар деп коет да. Анан жаныбарларды тарта бергиле деди да, ушундай немелерди, шарттарды коет. Анан 13 күндөн кийин баягы Кашпирдин штатына барышып, булар базарга барышып, товарларын алмаштырып алышат да, өзүлөрүнө керектүүлөрдү жүктөп кетишет. Кайра 13 күн жүрүшөт. Кайра өткөндөн кийин артынан баягы ашууларды жабышат. Булардын жайчылары аябай күчтүү, медитацияга аябай күчтүү берилген адамдар, алардын эң күчтүүлөрү да болуп эсептелинет да. Анан ошолор отуруп алып туруп, кайра жайдын күнү кадимкидей эле кар жаадырып, издерин жуудуруп таштайт, толтуруп карга. Анан экинчи перевалды ашып түшөт. Экинчи перевалды аяка барууга мүмкүн эмес. Алар мына Жолдошбек Султанов былтыр келип интервью берип кетпедиби. Ал базардан жолугуп алып, барайын десе, болбой коюптур. Башчыңар ким десе, көргөзүп бериптир. Анан ал ички душаны, ички дүйнөсүн, жан дүйнөсүн текшерет, сразу эле билет да, сен барсаң болот экен дептир. Бир жыл ошол бала барып, тигилер менен жашашып, эмки кайра жылы биз келгенде кайра түшөсүң, ошого макулсуңбу дегенге барып келгенде, ал бала герой деген бала да өзүнчөчү. Алар кеч жайдан баштап кеч күзгө чейин чөптүн тамырларын казып, ошону сууга жууп туруп, топостун майына кууруп, тоңдуруп, кышы менен ошону жейт. Медициналык көз караш менен караганда, ар бир адам 300, 250гө чейин жашаганга мүмкүнчүлүк болот. Ал жерде дагы бир нерсеси: кагылган темирге сөөктү такап туруп, жамбаш сөөктү мандаш токуна отура беришет йоголардай. Казыкка? Темир казыкка кадимкидей эле мандаш токунуп алып, отуруп сүйлөшө беришет. Куш сыяктуу конуп. А биз да кулап кетебиз да. Эми көп секреттер булардын айтып отурсачы, аябай көп. Жашоолору жакыр, 5, 5,5 миңдин тегерегинде жашашат. Анан бир гана жери жаккан жок мага: өлгөндө булар адамды жиликтеп, кой сойгондой союп туруп, анан жаш балдарга тоонун чокуларын ар кайсы жерге, кырларга чыгарып коюп коет ар бир жиликтерди. Анан ошол жиликтердин этин бүркүттөр жегенден кийин, ошондон кийин булар ушул дүйнөгө ыраазы болушат да. Булар сөөк көмүшкү деген салт жок, мына ушунусу жаккан жок. Анан булар Индиянын түндүк мына бул жеринде, Кашмир штаты Индиянын, буягы Пакистан, буягы Кытай. Мына могу түндүк жеринде, биягы Тажикстан. Аралыгы болгону 28 километр. Мына могу жерде турушат да. Буларды кытайлар беш жолу чабуул коюшуп, армиясы менен багынтабыз дешти. Булар медитацияга чыгышып, ким келатат, бүт билишет. Жайдын күнү жолду жабат дагы, кар жаадырат, тоңдуруп, өлгөн өлөт, тирүүлөрү кайра качат. Ошондон кийин Кытай буларга ноль внимание коюп коюшту да. А Индия тарабынан тоже барбайт, себеби жор ача албайт аяка. Булар өзүнчө изолированный, дүйнө жүзүнөн өзүнчө бөлүнүп калган эл болуп эсептелинет да. Эч кимди да өзүлөрү жолотпойт, и ошол жерге жашап калып, жашаганына да булар ыраазы болушат да. Буларда бир мындай жер шарында толгон токой мамлекеттер бар, ар кайсы материктер бар деген түшүнүк барбы? Радио, телевизор дегенди билбейт. Жазганды билеби, окуганды? Жазганды билишпейт булар, такыр билишпейт. Булар сырт дүйнө менен аралашпайт? Только аралашпайт эч менен, только булар өйдө жак менен түз сүйлөшөт да.